Калкым жайкалбайт алма тал менен, жайылбайт жылкы нар менен. Негизи казармандан үчөөбүз, экөөбүз деле чакырды, булардын ичи тар белем. Анан саясаты көрүнөт, казармандык эки акын, ошо бириң өл, бириң кал дегени. Айтышка келген эл менен мен амандашайын дембеден. Сүйүнтүп айтыш куралы сүрөп турсаңар дембедем. Могу атаандашым тынычтык ырас жердеш болот мен менен. Экөөбүз бир өрөөндөн суу ичтик, бир акырдан жем жеген. Бирок тоң моюн кежир немеле бул оюндагысын бербеген. Ал бууттугу кармаса, шайтан эле жеңбесе, мунун адам баласы жеңбеген. Аюудай басып балпаңдайт, аюунун майын ичкенсип бул кыштын күнү тердеген. Мунун жүргөн жериңиз учу, жоругуң жолдо калдырым, дагы да кечигип жүрсүң эмнеден? Аялың эгиз туугансып, артыңдан бирөө куугансып, анчалык неге шашасың? Тең баштабай мен менен теминип эмнең атасың? Көргөзөйүн мен саған андан айтыштын анык атасын. Кара нөшөрдөй төгүлсөм азыр кайгынын суусун татасың. Текей термек турсун, сен текедей сызып качасың. Анан аюу деп маган асың, аюу деп айтпаң иниңде, чексең да көлдүн ашасын. Замдыктан түшүп калсаң да, өзүңдү зам сезип дале жатасың. Сенин азыр кайкалата турган бийлик жок. Чыкем эми катарыбыз деле базасың. Калайык, кечээки бала мышыктар, карачы бүгүн көрсөм арыстан. Сен мени зам түгүл хан десең да, залдагы элдин баарысы мени акыныбыз деп таанышкан. Замдыгың керек бирөөгө бер деди, бердим тырышпай, мен бийликке жан эмесмин жабышкан. Калганына тараза калк өзүң экен даанышман. Бийликтин алып алса да айырбасын Кудайым, ден соолук, өнөр, намыстан. Сенден колдоонуң угам деп турсам, өзүңөр күбө калайык, какшык сөзүн агыскан. О, баракелде тынычтык иним деп жүргөн мен сени, мен эмиң истебейм душман алыстан. Ардагым чыкен байрагым, анчалык неге зарладың? Тактыдан түшсөң түшкүнүң, бирок таланттан өссүн чарбагың. Бийлигиң алсаң алышсын чыкем, билгенге төкмө балбаным. Чындыктың айткан иниңдин анан чын душман көрүп калбагын. 2 жыл иштеп, зам болуп, эмне иштерди бүтүрдүң? Бүгүн элиме гана сайрагын. Өмүргө өнөр иш кылып, тынчтык бизге өзгөчө берген таалайды. Башкасы башка мансап деп мен пас кылбайм көңүл маанайды. Оюна койсом бул кургур мага ойнотчудай далайды. Отчетуң бере салгын деп бүтүйгөн көзүң алайды. Ыраз 2 жылың иштедик, пиар кылбай ар жерден алтын деп айтып калайды. Министрликтен отчетум, кызыксаң барып окуп ал, тыкың эзиле бербе, жарайбы? Күбө болгула калайык же дүлөй койлор ушинтип кашайып түштөн кийин марайбы? Болбосо кече зам болуп турган кезимде бул шефим деп келчү жалпылдап. Замдыктан кетсем, карачы, чыгарып алып сахнага отчетту бер дейт калчылдап. Эйди. Кече зам болуп турган кезимде тим эле байкем деп келчү жаркылдап. Анан күтүүсүз жерден сахнадан беттен алдың алкылдап. Ушундай өлөрмандардын айынан, агайын, өлкөбүз турат шалкылдап. Кече зам болуп турган кезимде кол коюп койчу байке деп алдыма келчү кичилеп. Сахнага чакырып алып, карачы, кекетип атат титиреп. Өзүңдөй жандар билемин, бийлигиң барда дос болуп, бийлигиң жокто кас болуп, булар түгүл президенттерди түшүрөт. Алты президент көргөн эл айтып айтпай аныне ар жагына жакшы түшүнөт. Кече зам болуп турган чагыңда алдыгы барбайган мурдуң май болгон. Барбалактап иштесең, баардык эл көрүп таң болгон. Замдыгың айтып мактанып, шоо кыла бербең анчалык, шопурлар деле зам болгон. Хандарды бетке кармабай, өз кылганыңа жооп бер, чикем өлөсөл торпок мал болгон. Эй. Дулдуңдаган бу чикем тим эле дүлөй кой деп демитет. Өзгөгөң арта салгандар өз кадыр баркын кемитет. Ал эмиң элиме кызмат кылгандын элибиз баалап келишет. Эл төлөгөн салыктан эси жоктур жеп ичет. Министрликтен тим элең анан сурап ал деп кейитет. Сен ишенген аягың кылбаганды кылдык деп кээде кыргызкаң отчет беришет. Эй. Сахнага чыкса бар эле маминтип токтогул болуп сайрады. Бирок ошоң алдаган министрликтен, агайым, бардыгы көрдү пайданы. Тынычтык өзүңдөн алдың байгени. Айтышкан акча бөлүшкөн өткөндөн өнөрдүн болуп майрамы. Сен тойгонуңча жеп алып, өлгөнүңчө карганба жомоктуң айтып кайдагы. Айткан сөзүңө тура алсаң, алдаган министрликтин байгесинен алданбай, тынычтык берип салбайсыңбы кайранып. Кагылайын тыкыбай. Сен жарымыштат 10 000 сом, жаныңды кыйнап чайналып. Тынычтык атың болсо да тынчыбайсың жайланып. Жаңы театр ачылса, жаңы директор сен болуп, тим эле келүүчүдөй шайланып. Бакылдап ырдап койбойсуң, балеге калба байланып. Жулунуп ырдап жатасың, тыкы жумуштан кетпең айдалып. Чоң болуп көнүп калыпсың, чикем чоңдордун сөзүн сүйлөйсүң. Зам болуп көнүп калыпсың, сен замдардын сөзүн сүйлөйсүң. Береним кыргыз калкында, бергенин кайра сурабайт, сен балдардын сөзүн сүйлөйсүң. Жумуштан кетип калба деп анан чалдардын сөзүн сүйлөйсүң. Өзгөнүн иштен алгыдай өзүңдү чикем ким дейсиң? Өнөр бул элдин байлыгы, өнөрдү сүйөт баарлыгы. Бир штаттан иштешет ооба мендейлердин баардыгы. 10 000 сом айлык алганым ошончо көптөй көрүнсөң, андан оор экен өлкө тагдыры. О, чике! Кыраным кыргыз калк үчүн кыйын кырда алга барабыз, бул акындын болсун жарлыгы. Албай деле коемун, тыгынчык болсун өлкөмө тынчтыктын алган айлыгы. Тыңшап турсам кебиңди, өлкөдөн абал кыйын деп тетистен катуу жарылдың. Өлкөгө шылтай бербегин, тыкың өз кемчилигин жаныңдын. Издесең акта кара бар, тыкың өнчүлдүктөн арылгын. Анан кызматтан менин алгыдай сен кимсиң деп кекетет. Тынычтык мен акылымдын кулумун, анан өз эркимдин ханымын. Унутпай жүр тынычтык, укук менен милдетти. Же көптөр сага окшошуп көрүнгөндү сүйлөппү? Жакшы оңдун жакшы болмогу же бирөөлөргө милдетпи? Анан жамандап жатат бугургур, жең иштебей коюп министр. Көйнөгүңдүн жакасы тынычтык ошон үчүн кир депти. Көйнөгүмө тийишпей, көйгөйдөй телген эзилбей. Теске салыштырасың, теригип калсаң эринбей. Тим элең укуктуу боло каласың улуу Япон элиндей. Адвокат болбой аларга тура турчу теминбей, пайдаң деле тийген жок кызыр уйдагы желиндей. Тим эле күйгүлтүк болуп сүйлөйсүң, күйөөсүнөн токмок жеп күйүткө түшкөн келиндей. Чымчылап тамашалашсак, көрдүңөр чикемдин күчтүү сабыры. Мөмөлүү чоң дарактай мунун кенен жайылган тамыры. Бул калдаңдап басса жарашкан кара тоодой калыбы. Кер кашка чыкем, аман бол, бул келечектин калыгы. Эмиң оюмдуң элгең айтайын мен, оорутпай сенин башыңды. Азыр чоң кичинеси кабарысы соц тармактарды катырды, түркөйлүкөң алып барар түрдүү жолдор ачылды. Тиктоктон далай бөбөкө мынакей тарбия берип жатышат, тайраңдап ойноп батылды. Айтканымдын себеби, агайын, элдин көйгөйүн айткын дейт экен акынды. Анткени жакшы да бар, жаман бар, интернет деген ар кандай. Издесең, баарын табасың, ал иштеген жанга майдандай. Адамдардын баарысын өзүнө тартат майрамдай. Ал тургай акын ырчылар ошол соц тармактан таанылдык, айтсам болбос жалгандай. Бир гана жанагы кем акылдарды тыйбасак, көрүнүп калды баарына, маймылдардын колуна бомбаны берип салгандай. Тиктоктон карап олтурсак, денесин чийип, кескилеп канаткандар жүрүшөт, маңкурттуктун өзөгүн жараткандар жүрүшөт, гейлердей кылыктанышып тажаткандар жүрүшөт, тууганын жерге тултойтоп караткандар жүрүшөт, жаш балдарга вирусту тараткандар жүрүшөт, байпагын чечип башына кийишкендер жүрүшөт, маймылдай болуп фокусту, анан маймылдай фокус көргөзүп күлүшкөндөр жүрүшөт. Өлкөмдү мындай каптаса, өсүп келаткан жаш балдар анан өмүрдү кантип сүрүшөт? Ар бир балаң, ар бир кыз ойлобой тикток, ватсапты, ойносун чүкө, шахматты, китептин окуп маашыгып кур өткөрбөсүн жаш чакты. Ар бир уул кызы калкымдын мамлекет элин сүйүшүп, манастай койсун максаттың. Анан улуттук нарктын жарлыгы бул саясаттын жакшысы. Наркына басым жазасын моундай намустун элдин башчысы. Байкасам, жалгыз эле жүгүргөн жана мамлекеттин катчысы. Улуттук нарктуу байытуу бул өнүгүүнүн ачкычы. Кыргызстан гүлдөсүн десек, биргелеп жардам берелик, калкым, биримдик болсун башкысы. Соц тармак бул заманга курал экен, байкасак, атактуулук тумар экен. Эй, Вали. Кайсы чын, кайсы жалган билең албай, калкыма бул жагынан убал экен. Айрымдар жеңил желпи маалыматка, эй, талгагы канбагандай кумар экен, кумар экен, кумар экен. Нарк деген май мамамга чыгаң уран экен, наркы жок эл эртеңи туман экен. Кыргызды кырк айланып наркты жайган мамгатчың ак кууладай будан экен. Нарк үчүн, улут үчүн сүрөбөсөк, алдында Кытай чептей дубал экен. Бөлүнсөк, бөркүбүздөн ажырайбыз, эй, кыргызга кыргыз кыйбас тууган экен, тууган экен, тууган экен. Эрлериң эл дебесең убал экен. Элим деп талай эрлер сууган экен. Аталар ат тердиктей мекен үчүн, ат борун кызыл канга жууган экен. Кыргыздын мыйзамы нарк болгон кезде, душмандын жолун оңой бууган экен. Кыргызга баары жетет, ырк жетишпейт, эй. Ырысын ырксыздыктан тууган экен, тууган экен, тууган экен. Кыргызга баары жетет, нарк жетишпейт, эй. Наркы жок эл эртеңи туман экен, туман экен, туман экен. Эй, баракелде.